Ассалому алейкум ва рахматуллахи баракату. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, урматтуу менин жакындарым? Мен азыр Ош ардык клиникасынын ооруканасындамын. Бул жерге качан гана ишим түшкөндө келет экен. Менин жакын адамым ушул жерге болгондуктан, мен бир жумадан бери каттап атам. Мен эмнени айткым келет сиздерге, урматтуу партнерлор? Бул жерде мен бир жумадан бери келип, көптөгөн адамдар оорулар менен кайрылып атышат. Анан ошол жерден эми көп, мен бир эле ооруну айтайын сиздерге. Аялдар деле, эркектер деле мен ошол геморрой менен өтө көп кайрылышат экен. Мындан кудай сактасын. Ал ушул ич катуудан, дагы жана туура эмес тамактануудан келип чыгат экен. Мен айта турган нерсе: ичегелерди жөнгө салып, баягы ичегелер туура жолго түшсө, ичиңиздерди катырбасаңыздар эле, ал геморройдун алдын аласыздар да. Ошон үчүн биринчи ар 6 айда, мисалы, ичегелерди тазалап туруп, диета очищения деп айтылбаганы жөндөн жөн эмес экен да. Ошон үчүн мен сиздерге айта турган нерсе: биздин Лифгудтун бир эле супер зельенин алып ичсеңиздер, ичиңиздер катырбайт, ичегелерди тазалайт, очищение кылат. Биздин продукциялар бир эле супер грин эмес, магний дагы ич катуунун алдын алат, ичиңиздер катырбайт. Бул менин башымдан өткөн нерсе. Ошон үчүн мен айта турган нерсе: Лифгудтун продукциясын сиздер арзан, чөнтөгүңүздөргө ыңгайлуу. Бул жерде мен бир эле адамдан алдым, бир аялдан эле. «Геморройду операция кылдыргандан көрө оңду төрөгөнүм жакшы эле», — деп атат да. Эми калганын өзүңүздөр түшүнүп кое бересиздер.